7-июнь чакан жана орто ишкерлер күнү белгиленет жана буга байланыштуу Америка Кошмо Штатынын элчилигинин колдоого алынган атайын бир долбоор тууралуу айтып беребиз. Интернет коомдун кыргыз бөлүмү аймактагы ишкер айымдардын экономикалык бакубаттуулугун жана финансылык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү максатында санарип билим берүү долбоорун ишке ашырууда. Долбоор региондогу туризм жаатындагы ишкерлердин кызматын санарип туризм платформалары аркылуу натыйжалуу көрсөткүчтөргө жетүүгө жардам берет. Биз акыркы 3 ай ичинде Кыргызстандын жети дубанын кыдырып, 20дан ашык айыл шаарда 500гө жакын айымды окуттук. Тренингдин алкагында катышуучулар кийинки көндүмдөргө практика жүзүндө өздөштүрө алышты. Бул Google Maps, 2GIS карталарын колдонууну жана ага катталууну, Booking, Airbnb, TripAdvisor аянтчасы аркылуу чет элдик туристтерди кабыл алууну, ошондой эле Instagram, Facebook социалдык тармактарын жана WhatsApp бизнес мессенджерин бизнесте эффективдүү колдонууну үйрөнүштү. Тренингдин катышуучулары алган билимдерин азыркы учурда өз ишмердүүлүгүндө колдонуп, жаңы мүмкүнчүлүктөргө жетүүдө.